Өлкөдөгү дарыканаларга колдонуу мөөнөт өтүп кеткен дар-дармектерди сатууга шектелип кармалган жеке компаниянын жетекчисинин баш коргоо чарасы каралып, камакка алынды. Чечимди Бишкектин 1-май райондук соту чыгарган. Атайын кызматтын маалыматына караганда, азырынча аталышы ачык деле элек фармацевтика компаниянын жетекчиси мөөнөт өтүп кеткен дары каражаттарын жасалмалоо жолу менен колдонуу убактысын узартып турган. Барынан коркунучтуусу ал препараттардын ичинде балдарга керектүү делген дарылар арбын болгон. Мында эки тарап жеңичинен сүйлөшүп, ушунда ишке барганы да айтылууда. Козголгон кылмыш ишинин алкагында аталган ишкананын кызматтык жана кампа жайларында тинтүү жүргүзүлүп, финансылык документтер жана дары-дармектер алынып, ишкананын мыйзамсыз иш аракеттери тастыкталган. Тергөө иш чараларынын алкагында буюм далилдери, ошондой эле жарактуулук мөөнөтү өтүп кеткен дары-дармектер алынып, дары-дармектердин таңгактарындагы жарактуулук мөөнөтүн бурмалоо белгилерин аныктоо үчүн тиешелүү экспертизалар дайындалды. Атайын кызмат фармкомпаниянын кампасында тинтүү жүргүзгөнүн айтканы менен далил катары жарактуу мөөнөтү узартылган кайсы дар-дармектер алынганын ачыктаган эмес. Маалыматта компания колдонуу мөөнөтү жасалмаланган препараттарды дарыканаларга жиберип, ал жерден дарыгерлердин көрсөтмөсүнүн негизинде бейтаптар сатып алып турушкан. Бул үчүн фармкомпания сатуучулар менен дарыгерлерге сыйакы төлөп турган. Ошондой эле препараттарды сатуудан түшкөн каражаттардын кайсы бир бөлүгү фармацевтика жайлары менен ак халатчандарга бонус катары калтырылганы да айтылат. Мунун баардыгын кармайт деген бул биздин аудиторлор тиги булар штраф салып, сертификат өтүп кеткендерчи кээ бирлерин бизсиз жумуштан алып атабыз. Саламаттыкты сактоо министринин айтымында сапатсыз дарыларды сатуу фактылары алгач ички аудит жүргүзүү учурунда аныкталган. Тиешелүү документтер УКМКга өткөрүлүп берилген. Мындан тышкары ошол эле текшерүүнүн жүрүшүндө медициналык мекемелердеги каржылык мыйзам бузуу боюнча 17 учур укук коргоо органдарынын кароосунда турат, дейт өлкөнүн башкы врачы. Баардык эле врачтар бизнесмен болуп алышты. Эгер ошол эле дарынарды рецепти көп жазып берип 6-нчы аптекадан көп алса, мынакей Асанов деген врач жөнөттү десечи, айдын аягында Асановко бонус берилет. Сен мага момчалык товарымды өткөрүп бериптирсиң деп. Бул бүт бар, Кыргызстан өзү билет муну. Биз ошону токтотолу деп атабыз. Ошон үчүн токтотконда только эле цифровизация здравоохранения деп коет. Медикаментти жасалган жерден адам келип ичкенге чейин биз контролдошубуз керек. Башка жактан жанакындай сертификаты, башка жактан срок годности өтүп кеткен же болбосо чёрный рынок алып келген лекарство сатылбаганга биз аракет кылабыз ушу менен өткөрүп алгандачы. Тиешелүү талапка ылайык фармкомпаниялар Кыргызстанга сырттан дары-дармектерди алып келүүдөн мурда саламаттыкты сактоо министрлигинен уруксат кагазын алышы керек. Лицензия 30 жылга берилет. Дары-дармек жана медициналык техникалар менен камсыздоо департаментинин жетекчилиги сырттан келген дарылар өлкөгө киргенден баштап дарыканаларга сатыкка чыкканга чейин тыкыр көзөмөлдөрүн айтышууда. Срок боюнча дарынын бизде закондо жазылуу, что кирип аткан дарылар сроку не менее 1/3 болуш керек да. То есть, например, дарынын сроку 24 ай болсо, 2 жыл, то 8 айдан кем болбош керек ал дарынын сроку. Официально түрдө срогу өткөн дары киргиши мүмкүн эмес. Эмне кантип тастыктайсыз? Бизге заявка берет да. Заявкадан биз срогун карайбыз да. Тиешелүү департамент препараттарды сырттан келген учурда гана текшерүүгө алып, өлкө ичинде андан ары сатылуусун көзөмөлдөй албайт. Анан да ишкерчилик субъектилерин текшерүүгө киргизилген мораторийге байланыштуу 4 жылдан бери көз сала албай келишет. Анда фармкомпания 10 күн мурда эскертүү берилип, анан текшерилиши зарыл. Бул убакта жеке тарап мөөнөт өтүп кеткен же жасалмаланган препараттын катып коюшу да мүмкүн. Биз пландуу текшерүүгө сөзсүз түрдө фармацевтикалык ишмердүүлүктөгү субъектилерди коюп, улам текшерип турганыбыздын өзү биздин элдердин дары-дармектердин коопсуздугун, эффективностун боюнча, жарамдуулугу жөнүндө фармпорядок боюнча караганга шарт түзмөк, ал эми мораторий ошол нерсени четке кагат. Дары-дармек базарында сапатсыз препараттар сатылган фактылардан кийин тиешелүү департамент экономика жана коммерция министрлигине кайрылып, анда фармкомпанияларды текшерүү сунушун киргизүүнү көздөп жатыптыр. Учурда өлкөдө дары ташыган компаниялардын саны 200-дөн ашат, ал эми дарыканалардын саны 3200-дөн көп жана басымдуусу Бишкек шаарында жайгашкан. Дүйшөн Шаршембеков, Денис Ламбек Бейшенбаев, МТС. Жетек претензия коет анын шефтерине.